Эгер башка сунуштар же кошумчалар жок болсо, токтомдун долбоорун негиз катары кабыл алып, каралып жаткан маселе боюнча айтылган тапшырмаларды жана сунуштарды эске алуу менен кабыл алууну колдогон коллегия мүчөлөрү добуш берип коюңуздар. Ким каршы? Калыс жок. Рахмат. Токтомдун долбоору алымча кошумчаларды эске алуу менен бир добуштан кабыл алынды. Урматтуу Адылбек Алешевич, Ош шаарында 2026-жылы коюлган милдет тапшырмаларды аткарууда баардык күч аракетибизди жумшайбыз. Ордолуу Ош шаарыбыздын, элдин атынан сиздин ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Жергебизде тынчтык, элибизде ынтымак, өлкөбүздө туруктуу өнүгүү болсун. Урматтуу Адылбек Алешевич, бүгүнкү коллегиялык жыйынды жабык деп жарыялоого уруксат бериңиз.